Саламатсыздарбы. Бека Медиа каналынын пайдалуу кеңештери айымдар үчүн. Негиз эле үй-бүлөнү сактап калуу аял затынан көбүрөөк көз каранды. Төмөнкүдө айтылгандарды толугу менен аткара алсаңыз, анда күйөөңүздүн көңүлүн алып, дагы да көбүрөөк жагынып, ал менен түгөлүк бактылуу жашоо өз колуңузда. Күйөөңүз ачууланганда отко май куйбаңыз. Үйүңүздү көтөрүп, кыйкырып сүйлөбөңүз. Жөн гана үйүңүздө тынчтыкты сактоого аракет кылыңыз. Ал менен карым-катнашта кичипейил болуңуз. Өз айткандарыңыздан кайтпаган кырс мүнөз болсоңуз, эч кимге аброй алып келбейт. Аны ачууландыруунун арты уруш менен аяктайт. Арага от салуу шайтандардын сүйүктүү иши. Ошондуктан күйөөңүздөн кандайдыр бир эскертүү алсаңыз, аны башка кайталабоого аракеттениңиз. Күйөөңүз кийингенде ар дайым жанынан табылыңыз. Керектүүсүн таап берип, бут кийимин тазалап, жумушка жөнөрдө көңүл бөлүңүз. Жарыңыз менен тахаджуд намазын чогуу окуганга аракет жасаңыз. Бул күйөө менен аялдын ортосундагы руханий байланышты бекемдейт. Себеби Алланы эске алуу менен жүрөктөр тынчтык табат. Алладан ар дайым экөөңүз үчүн тилек тилеңиз. Кийимдерин жууп, үтүктөп, ар дайым даярдап коюңуз. Эгерде күйөөңүздү кубандыруу үчүн сюрприз жасасаңыз, анын алкышынан үмүт кылбаңыз. Анткени эркек адам эмоцияга көп берилбейт. Сезимин ичке сактай алат. Ошондуктан кээде күйөөңүз жетишерлик түрдө рахматын айта албай жатса, ага ачуулануунун кереги жок. Сиз эмне жасасаңыз дагы Алланын ыраазычылыгы үчүн жасайсыз. Алла билсе, ошонун өзү жетиштүү. Анын көңүлүнө карап, кубанса кошо кубанып, кайгырса кайгысын тең бөлүшүңүз. Ага жакшы күйөө экенин ар дайым айтып туруңуз. Күйөөңүз буйрук бергенде коробостук кылып кийинкиге калтырбаңыз. Сизге айткан нерселерин чын көңүл менен жогорку деңгээлде аткарууга тырышыңыз. Сапардан, жумуштан келгенде күлүмсүрөгөн жүзүңүз менен тосуп алыңыз. Күйөөңүздүн алдында ар дайым татынакай кийинип, таза болуп жүрүңүз. Күн сайын таранып, өзүңүзгө кам көрүңүз. Үйүңүздөгү кыйынчылыктарды, күйөөңүз менен болгон сырларыңызды сырттагы адамдарга айтпаңыз. Анын үй-бүлө мүчөлөрү менен жакшы мамиледе болуңуз. Ар дайым акыбалдарын сурап, ыңгайы келсе белек берип туруңуз. Күйөөңүздүн ыраазычылыгына жетүүчү жол анын апасы. Кайненеңиз менен ар дайым эң жакшы мамиледе болуңуз. Ал сиз үчүн кызыксыз болгон окуя айтып жатса да, сөзүн бөлбөй акырына чейин угуп туруңуз. Күйөөңүзгө жакшы нерселер менен сиз да кызыктар болуңуз. Жасаган жакшылыктары үчүн ар дайым алкыш билдирип туруңуз. Күйөөңүзгө эскертпестен туруп, сыртка чыкпаганга аракеттениңиз. Үйүңүздөгү ар бир нерсени ал менен кеңешип жасаңыз. Түрдүү, даамдуу тамактарды жана күйөөңүздүн сүйүп жеген тамактарын жасаганды үйрөнүңүз. Бул айтылгандардын баарын бир гана Алланын ыраазычылыгы үчүн жасасаңыз утасыз. Ошондуктан Ал мага мындай жасабайт, эмне үчүн мен көңүлүн алуум керек деген жаман ойлорго берилип кетпеңиз. Ар бир үй-бүлө бактылуу жашашына тилектешпиз. Бактылуу жашоо ар бир адамдын өз колунда. Ошондой эле эркектердин дагы аялынын алдында өз милдеттери бар. Бул тууралуу кийинки көрсөтүүбүздөн уксаңыздар болот. Пайдалуу кеңештер, кызыктуу маалыматтар биздин каналда. Каналга катталууну унутпаңыздар.